3 күндөн кийин момун мусулмандар чыдамсыздык менен күткөн ороз айы башталат. Бир жылда 30 күн орозо кармоо, тагыраак айтканда күн бою наар тартпай жүрүү ислам дининдеги негизги 5 парыздын бири. Бул айда чын дилден ниет кылып орозо туткан пенде күнөөлөрүнөн арылып, руханий жактан тазаланып, соопко ээ болот. Орозо балагатка жеткен, акыл эси толук, ден соолугу жакшы болгон адамдарга парыз орозо кармоо. Ошондой эле Рамазан айында дагы орозо кармабаганга мындай шарты болбой калса уруксат берилген адамдар дагы бар. Мунун 5 түрү десек болот. Бул ошо кош бойлуу аял, бала эмизген аял, оорукчан адам, мусапыр, кары аябай карып кеткен, улга жашы өтө улгайган, ошо орозо кармаган мүмкүнчүлүк болгон адамдар ушулар болуп кетет да. Бир жылда бир ай кармалуучу Рамазан айындагы орозо ден соолукту чыңдоодо мыкты ыкма экендиги дүйнөлүк окумуштуулар тарабынан тастыкталган. Орозо кармаганда сырттан тамак аш келбей, организмдин күчү тамак аш сиңирүүгө эмес, иммунитетти көтөрүүгө, шылак туздар менен азыктанууга өтүп, өзүн өзү тазалоо процесси жүрөт. Бирок дарыгерлер орозону бардык эле адам кармашы керек эместигин эскертет. Орозону жүрөк оору адамдар 3-чү, 4-чү стадиядагы адамдар жанагындай сахарный диабет тоже мындай неме тяжелый средний тяжелый стадияларда не рекомендуется, көтөрө албайт алар. Жана жанагы язвенная болезнь желудка 12-перстной кишки тоже не рекомендуется. Да, тяжелое состояние, любое заболевание, пусть это будет заболевание почек, допустим, да, болбойт алар кармаганга. Калгандардын баарына бул өрөт орозо кармашат. Орозодо ар бир колунда бар адам чоң кичинесине карабай жан башына садага берүүсү керек. Садага битир буудай арпанын наркы менен эсептелет. Буудай 30 сом, арпа 48 сом. Тургундар орозого кандай даярдык көрүп жатат? Быйылкы битир садаганын наркын билебей сурамжылоо жүргүзүп көрдүк. Мне со здоровьем, желудком этот. А я сюда, я 5 лет подряд держал, сейчас я звожу, поэтому не смогу. А так держал, а фитер садака будете, да, давать? Обязательно, обязательно. День солугума байланыштуу, давлением бар, сахар повышен, на розу кармаган. Знаете, что такое фитер садака и сумму? Точно сумму в данный момент не знаю, но я знаю для чего и как, и почему. Жардам, мечтеге, деме, нуждающимся. Рамазан айы кечиримдүүлүк, мээримдүүлүк, береке жана жакшылыкка толгон убакыттардын эң касиеттүүсү. Бул айда чын ниети менен Аллага тоого келтирип жалбарган адамдын күнөөлөрү кечирилет. Орозо кармаган адам оозун тамактан эле тыйбастан колубутун, тилин жаман нерселерден сактай билүүсү, башкача айтканда арам нерселерден коргонуусу, бирөөлөр менен талашып тартышпоосу зарыл. Айсара Атаналы кызы Калыбек Абдымамотов, New TV.